Салам, достор! Бүгүнкү биздин жаштарыбыз, шаар тургундары биздин макалдарды канчалык деңгээлде билишет экендигин байкап көрдүк. Анда эмесе бир нече макал менен шаар тургундарына кайрылабыз. Жакшы деген? Жакшы деген бир ат бар, кууса жеткис. Не знаю. Я не знаю, извините, не знаю. Жакшы деген бир ат бар. Кийинкиси. Билбейт экенмин. Бир ат бар. Кандай? Билбейт экенмин, кечиресиз. Ырыс алды ынтымак. Дагы? Кыздын үйдө кыл жатпайт, келиндин үйдө гүл жатпайт. Жакшы деген бир ат бар, кууза жеткис. Вы знаете, я вот только по-русски только. Айта албайм. Не смогу я. Билбейм. Жаман деген бир ат бар, жууса кеткис. Жаман деген бир ат бар, кууса кеткис. Жакшы деген бир ат бар, кууса жеткис. Эл башсыз болбойт, тоо ташсыз болбойт. Оозу кыйшык болсо да, байдын уулу сүйлөсүн. Жакшыны айт. Жакшыны айт. Жакшыны айт. Жакшыны, кандай десем, мындай ачыкка чыгар дегендей болуп калабы, ушундай болуп калат. Жакшылыгың ашыр. Билбейт экенмин. Жакшыны ашыр беле. Атаны сыйласаң акылың ук, энени сыйласаң эмгегиң бала. Жакшыны чыгар. Жакшыны ашыр. Жаманды жашыр, жакшыны ашыр. Жакшыны ашыр. Бүгүнкү күндө жашоодо өтө керектүү, көп жерде колдонулуучу макалдарыбыз унутта калып жаткандыгы өтө өкүндүрөт. Урматтуу кесиптештерим, азыр студиядагы мен кесиптештериме сөздү бергим келип жатат. Сиздер андан ары эфирди макал менен улантыңыздарчы. Саламатта калыңыздар.